Kuseyin Gölbayev atındagı tuneldi оңдоо жыйынтыкталып, унааларга киргизилген чектөө жоюлду. Бул жерде жарыктандыруу жана асфальт төшөө жумуштары аткарылды. Эми тунелдин киреберисинде жашылдандыруу жумуштары жүргүзүлөт. Бул эч кандай чектөөнү талап кылбайт. Мурун буга чейин үстүндө светтер 100 ваттык болсо, быйыл 200 ваттык коюлду. Стеналар агартылды. Жолго паласалар чийилди. Кичине кыйынчылыктар болду, мо асфальтты ташып кирүү маселеси боюнча техникалар арт менен кирип укладчикке төгүп берип атты. Бул сыртка сырттан жол асфальтто иштерине эме салыштырмалы ичи кыйыныраак экен. Чектөөсү негизи 6 августка чейин болчу. İşte жакшы алдыга алып барылган максатта бүгүн 2 августта бүтүп атат. Түнөлдүн сыртында эме эчтеке жок болот бе муларында. Азушуларына светтер коюлат, буйруса жарыктандырылып. Сыртка беседкалар орнотулат. Элге жарык эме условия түшүп бериш үчүн күнүтүн отургучтар коюлат, буйруса. Тунелде айрым жумуштар май айында башталган. Негизги жумуштар соңку 2 аптада аткарылып, жол кыймылына чектөө 26 июлда кирген. Эми курулуш аяктаганы унаалар тоскоолдуксуз өтүүдө. Тунелдеги өзгөрүүнү айдоочулар дароо байкап жатат. Биз кече 18 күнү Москвага кетип аттык эле жолунда эмес эле, жаң башталган эле асфальт басылып. Мына 12 күн 13 күндүн ичинде уже бүтүп калыптыр. Жакшы жылыш бар. Жарыктандыруу, вентиляция бүт иштегендери азыр жакшы. Мурда вообще болчу, сайз малында болчу. Мен эстеткандан бери бир ой бир кол тийген эмес. Жакшы болуп калыптыр. Асфальт таптыр. Жакшы. Мурда кандай эле? Мурда эми жол ичи начар болчу да. Азыр бир аз жакшы. Ошо эмнелерди байкап атасың өзгөргөнүн? Өзгөргөнүн асфальт таптыр жаңы. Түз болуп калыптыр. Түтүндөрдү жанагы сордуруп атыптыр жакшы. Асфальт жаңы төшөптүр жакшы эле болуп калыптыр. Кененин да кудай бирса. Ичинде фонарлар да күйүп жакшы болуп калыптыр. Кээ бирде капкара эле болуптурчу да. 2,5 чакырымга созулган туннелди оңдоо жумуштарына 32 миллион сом сарпталды. Калыгул Асанбаев, Умар Малашев, Алатоо 24.